өткөндөн кийин возложение кетет. Рыспай Каратаев Бакай Ата районунун тургуну. 1986 жылы болгон Чернобыль атомдук электр станциясындагы кырсыктын кесепеттерин жоюуга Талас областынан барган 150 аскердин бири болгон. Ал 1987 жылы аталган аймакка чакырылып, 6 ай кызмат өтөп келген. Сайыстын учурунда военкоматтан келип калды. Аскерлер ушундай кетесиңер. Şu Çernobilga ketesиңер, ошак эме жарылыптыр. Ошак барасыңар деди. Айлы анан ал убакта Союзда ошо менен кеттик. Балдар бар эле, балдарды таштап, атын баланы таштап кеттик. Партизан болуп бардык да. Кайерде оор экен, көп немелер бардыр, бүттүк жактан. Анан эрдеми абадан курортный неме экен, бардыгы чаңып аттыр. 40 километр жерге автобус менен алып келчи бизди. Блоктун өзүнө. Кайра алып кетчи. Столовой кирип атканда текшерет да. Текшергенде эмелер чыгып калчу, кызыл күйөөл. Кийимди чечип ыргытат, сай салбактан эме экен, ошончо эле. Кайра жуунуп бөлөк кийим кийип чыгабыз, ошондой калдар болду. Адамзат тарыхындагы эң оор апат катары тарыхталган бул күнгө 40 жыл толду. Президенттин Талас облусундагы ыйгарым уктуу өкүлчүлүгү тарабынан эскерүү иш-чарасы өткөрүлдү. Иш-чаранын жүрүшүнө Чернобыль кырсыгынын курмандыктарына арналып тургузулган эстеликке гүл чамбарлар коюлуп, алардын арбагына багышталып Куран окулду. Курман болгондор 1 мүнөт эскерилип, асманга залп атылды. Чернобыль апатына Талас областынан 150 аскер чакыртылып, бүгүнкү күндө 42 ардагер бар. Бүгүнкү күндө биздин Талас областында 42 катышуучу калды. Чернобыль апатынын катышуучулары 27 жесир бар. Өкмөт тарабынан жакшы жардам бар. Ар кимибиз пенсияга чыкканбыз. Өкмөт жактан компенсация төлөнүп турат 10 миңден ай сайын. Пенсия болсо 9300 чегерилген. Анын ичинде через военкомат аркылуу баргандар, алар сайлы көбүрөөк алат. Анан солдат болуп служба кылып жүргөндөр 9300 пенсия алып атат азыр. Өкмөт жактан жакшы жардам берип атат. Рахмат өкмөткө дагы. 40 жылдыкты өкмөт, өкүлчүлүк, мэрия, акимчиликтер жакшы жардам беришип атат. Быйыл ошо 40 жылдыкты областной масштабта өткөзүп беришип атат. Буларга чоң рахмат айтабыз. Чернобыль апатынын катышуучулары, курман болгондордун үй бүлөлөрү жана район шаар жетекчилигинин катышуусундагы иш-чарада бир катар ардагерлерге сыйлыктар ыйгарылды. Талас облусунда облустук деңгээлде иш-чара болуп өтүп жатат. Биринчи бул биз митинг реквием өткөрдүк. Ошол жактан каза тапкан биздин жарандар үчүн официалдуу иш-чара болуп өтүп атат. Азыр сыйлыктар берилип, биздин ардагерлерге жана концерттик программа тартуулалат. Биздин ошо катышуулардын балдары бар, жубайлары бар, ошо жакындары бар. Ошолорго көңүл буруп, биринчиден, экинчиден биздин патриоттук, биздин жаш келаткан балдарга, жаш муундарга үлгү катары көрсөткөнгө ошол биздин милдет. Белгилей кетсек, Чернобыль апатынын кесепеттерин жоюуга Кыргызстандан 5000ден ашуун адам катышса, бүгүнкү күндө алардын 900дөн ашууну арабызда. Нурузбек Шабдонбек уулу, Мелис Элебесов, Талас шаары.